Салам достор, биринчи байлык бул ден соолук дейт эмеспи? Чынында бул биздин эң эле чоң байлыгыбыз. Ошондуктан ден соолугубузга кам көрөлү. Келгиле анда саламаттыгыбызды жакшыртууга шарт түзгөн 5 кеңешке токтололу. Видеобузду баштардан алдын биздин каналга катталып лайк басып кетиңиздер. Анда баштадык. Эң эле алгачкы тазалыкты сактаңыз. Эң жөнөкөй нерсе бул колуңузду тазалап жүрүңүз. Колдон өтө көп нерселер жугат. Дарытканага баргандан кийин, кесилген жерди же жараны кармаганда, жан жаныбарларды кармагандан кийин, таштандыны кармагандан кийин жана башка ушундай сыяктуу нерселерден колуңузду жууп жүрүңүз. Экинчиден таза суу колдонуңуз. Айрым өлкөлөрдө көптөр үчүн өз үй-бүлөсүн таза суу менен камсыз кылуу чоң түйшүк. Бирок таза сууга болгон муктаждык ар бир өлкөдө пайда болушу мүмкүн. Мисалы, сел каптоодон, катуу борон чапкындан, суу түтүктөрүнүн жарылуусуна же дагы бир башка кырсыктан улам жалпы эл колдонгон суу булганып калышы ыктымал. Эгер суунун башаты таза эмес болсо же суу туура эмес сакталса, анда мителер пайда болушу, ошондой эле ал аркылуу холера, ич өткөк, ич келте, гепатит жана башка инфекциялар жугушу мүмкүн. Эсептөөлөргө ылайык, таза эмес суу ичкендиктен жылына 1,7 миллиард киши ичеги инфекцияларынын жуктуруп алат. Үчүнчүдөн, туура тамактаныңыз. Туура тамактанбай туруп, чын ден соолукта боло албайбыз. Ал эми туура тамактануу үчүн пайдалуу жана түрдүү азыктардан турган рацион түзүп алышыбыз керек. Тузду, майды жана шекерди канчалык колдонорубузга жана тамакты канчалык өлчөмдө жеп жатканыбызга көңүл бурганыбыз маанилүү. Рационуңузга жашылча жемиштерди кошуңуз жана тамакты түрлөп жеңиз. Дан өсүмдүктөрдүн көбүрөөк колдонуу ден соолукка пайдалуу. Ал эми нан, кесме алганда кесек тартылган ундан жасалганын тандаңыз. Анткени алар тазартылган дандан жасалгандарга караганда азык заттарга жана клетчаткага бай келет. Ошондой эле организмди протеин менен камсыз кылыш үчүн өз өлчөмдө малдын кара кесек этин, канаттуулардын этин жеп туруу керек. Мүмкүн болсо жумасына 1-2 жолу балык этин жеп туруңуз. Төртүнчүдөн, көбүрөөк кыймылдаңыз. Ден соолукта болуш үчүн куракка жараша жетиштүү кыймылдап туруу керек. Тилекке каршы бүгүнкү күндө көптөр ант ичпейт. Көнүгүүлөрдүн кандай пайдасы бар? Эгер жетиштүү кыймылдасаңыз, жакшы уктайсыз, сергек болосуз. Сөөгүңүз бекем, булчууңуз чың болот. Салмагыңыз ашыкча болбойт. Депрессия болуу ыктымалдуугун азайтасыз. Мезгилсиз өлүмгө дуушар болуу ыктымалдуугун азайтасыз. Ал эми жетиштүү кыймылдабасаңыз, жүрөк оорусуна чалдыгышыңыз мүмкүн. Кант диабетинин экинчи типи менен оорушуңуз ыктымал. Кан басымыңыз жогорулап кетиши мүмкүн. Каныңызга холестериндин деңгээли жогорулап кетиши мүмкүн. Инсульт болушуңуз да мүмкүн. 5-ден уйкуңузду кандырыңыз. 7-8 саат уйку адам баласы үчүн жетиштүү. Жетиштүү эс алууга маани бербей койбошубуз керек. Анткени адистердин айтымында жетиштүү уктоо балдардын жана өспүрүмдөрдүн өсүп жетилиши үчүн, бир нерсеге үйрөнүү жана жаңы маалыматты эстеп калуу үчүн, зат алмашууга жана салмакка таасир эткен гормондорго дайым тең салмакта болушу үчүн, жүрөк кан тамыр системасы жакшы иштеши үчүн, ооруларды алдын ала алуу үчүн маанилүү. Жетиштүү уктабасак салмагыбыз көбөйүп, депрессия болушубуз, жүрөгүбүз оорушу, кан диабетине чалдыгышыбыз жана кырсыкка учурашыбыз мүмкүн. Ошондуктан жетиштүү эс алышыбыз керек. Ар дайым ден соолукта болууну кааласаңыз, жогорудагы жөнөкөй болгон пайдалуу кеңештерибизди аткарып жүрүңүз.